урматтуу мекендештер, 1908 жылдын 28 апрелинде Бишкек шаарындагы Ак Кеме мейманканасынын чоң залында 100'den ашык саясий уюмдар, саясий кыймылдар, саясий коомдук кыймылдар, саясатчылар Кыргызстан улуттук мекенчил күчтөрүнүн биримдиги деген уюм түзүшкөн. Максаты бир эле болгон. Канткенде азыркы элден алыстап бараткан, авторитардык башкарууну өнөкөткө айландырып алган бийликти ошо бийликтин ээси болгон элге ар жыл сайын отчет берилип туруу. Мына бизди ошол жерге бир топ көп жылдардан берги тастыккан саясатчылар, элдик курултай институтун 20-30 жылдан бери көтөрүп жүргөн илимпостор, кыймылдар баардыгы биригишип элдик курултай институтун ушул бийликтин өз элине берген өз элине бере турган отчет бере турган аянтча катары пайдалануу катары конституцияга киргизүү мыйзам долбоорун жактырышып анан ошол меморандумга кол коюшту эле. Меморандумга азыркы Кыргызстандагы күчтүү саясий партиялар деп аталган мекенчил партиясы, ата журт партиясы, бүтүн Кыргызстан партиясы, азаттык партиясы, БЭК партиясы, элүүнү саясий коомдук кыймылы, элдик курултай институту, жанагы кыргыз кырк чоросу, жанагы кыргыз калкы ушуга окшогон баардыгы болуп 100'den ашык бүгүн күндөн күндүгө көбөйүп атат. Мына ушул уюм тарабынан 17 майда ушул биздин идеяны Кыргызстандын эли колдоор бекен деп 7 областта атайын жергиликтүү элдик курултайлар өткөрүлдү. Баардык областтарда өттү, негизинен делегаттык тартибинде өткөрдүк, делегаттар келип. Мына ошол делегаттардын көпчүлүгү ушул керек эле дешти. 28 апрелде өткөн жыйында 2-маселе катары ушул улуттун кызыкчылыгы, элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы болгондон кийин бүгүнкү күндө кыргыз өкмөтү тарабынан кыргыз жарандардын чөнтөгүндөгү паспорттогу улуту деген графаны өз билемдик кылып алып салганын дагы күн тартибине кошулуп 2-маселе катары кирген. Мына ушул 2 маселенин ичинде кече 23-үндө эми республикалык деңгээлде улуттук курултай өткөрүлдү спорт сарайында. Спорт сарайында өткөрүлө турган улуттук курултайга биз Кыргыз Республикасынын президентинен тартып Бишкек шаарынын мэрине чейин чакырдык. Ушул курултайда жанагы мыйзамдуу бийликти кетирүү же болбосо мыйзамсыз жоруктарды баштоо, башаламандыкка үндөө, чакырыктарды жасоо деген болбосун өз көзүңөр менен көрүп отургула. Биз бийликке эл катары, саясий уюмдар катары идея менен кол сунуп атабыз. Келип өзүңөр угуп кеткиле деп чакырдык эле. Ошондой эле улуттук коопсуздук комитетинин башчысы Сегизбаевди, милиция министри, милициянын чоңу, МВДнын министри, министрин, ошондой эле башкы прокурорду биз мыйзамдуулук бузабызбы, бузбайбызбы, өзүңөр көргүлө деп чакырдык. Бирок тилекке каршы бирөө да келген жок. Мына 23-үндө аны мына өзү көрдү. Биздин ушул чакырыгыбызга бир топ коноктор келди, анын ичинде экс-президент Роза Исаковна Отунбаева келип куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Тилекке каршы бир дагы депутат, бир дагы мамлекеттик чиновник ушул курултайга келе алган жок. Бирок ачыктан ачык биздин курултайга жолто болбогону менен курултайдын жүрүшүндө айрым ак элечек кийимдерди кийгизип 7-8 аялды биздин арабызга провокатор катары киргизишти. То есть курултайды баягы бузуп башаламандыкка алып келүүгө аракеттер жасалды. Ошону менен бирге элдик курултай руханий тазалануу деген дареги жок, ким чыгарган белгиси жок, атайын чыгарма чыгарылган ушундай гезит, 4 беттен гезит таркатылды. Гезиттин 1-бетинен тартып аягына чейин ушул биздин бирикменин баягы көрүнүктүү башы көрүнгөн көрүнүктүү саясатчылары Бекназаровдун, Келдибековдун, Мадымаровдун,
Tursunbek Akın'dın, Kengeşbek Düşebayıp'tın jana başkalardın adresine jasalgan bir jalga malumat bilen karaloları körsötülgen. Mınaki mol jerde Kadafi bolboyt dep kim kepildik beret? Atakty Keldibek'tin koomsuzluk jakşı bilet. Bildizor dese bul kılgan Azimbek, Tursunbek Akın'ın adamı kuğun korgogonu kaysı Düşebayıp'tın mülktörü jalan ушундай кесипти атайын таркатышты. Эмне үчүн? Анткени бул инсандар, бул саясатчылар ушу элдик курултай институтун конституцияга багыттоочу жана көзөмөлдөөчү саясий коомдук уюм катары болгон идеяны колдоп меморандумга кол койгон үчүн күнөөсү. Биз эмне үчүн бул элдик курултай институтун ушул конституцияга киргизүүнү чечтик? Себеби 26 жылдан бери Кыргызстан биринчи конституцияда же декларацияда кыргыз улутун кайра жаралуу максатында деп мамлекет курганбыз. Негизги уран кыргыз улутун кайра жаралуу деген. Мамлекеттик жана демократиялык өлкө куруу максат болгон. Бүгүн 26 жылдан кийин карап отурсак, биз эмнени көрдүк? Демократиялык укуктук мамлекет куралган жокпуз. Биз Кокон хандыгындай авторитардык режим ордогон мамлекет курдук. Бул ачуу чындык. Ошондуктан эки элдик революция болду. Бирок алда максатына жеткен жок. Хандар революциядан кийин Акаевдин ордуна Бакиев деген хан, Бакиевдин ордуна Атамбаев деген хан бийликке келди. Башка эч нерсе өзгөргөн жок. Эл арасында барсаң анын ордуна Б, кайра буунун ордуна А келди, башка эмне өзгөрдү деген ачуу чындык. Мына 92 жылдары башталган коррупция мисалы кен байлыктарындагы коррупция, ошол кум төр, жер үй, жол болсо багы Борис Бриштейн, чет элдин жараны Борис Бриштейн келген коррупциялык схема кен байлыктарды бүгүнгө чейин иштеп атат. Биздин бийлик, үч бийлик, үч президенттен ошонун кызыкчылыгын коргоп келатат. Өзгөрүлгөн жок. Ширшоп баштаган электр тармагындагы коррупция бүгүн ошол схема дашык курулуп атат. Таможнядагы убагында жана кошелок тиги Кулматовтор баштап кеткен коррупциялык таможнядагы коррупция бүгүн натраент деген улантып атат. 10-нчу жылы Оштон эл кууп берген аны. Мына ошондо мен барып Атамбаевга телефон чалып, эл кууп бергенди кайра коюп койсуң. Албайсыңбы муну деп телефондон сүйлөгөнүм азыр баары эл билет. Бирок ошол киши дал иштеп атпайбы, азыр Бишкекте иштеп атат. Таможняны ошол чечип атат. Эми башка коррупцияларды айталы десек, мисалы мына ушул Кыргызстандагы бийликтердин түптөлүшү 2007 жылдан бери ушу адат болду. Кайсы партиянын лидери бийликке келсе, ошол партиянын адамдары бүткүл жергиликте аким, айыл өкмөтү сөз болуш керек. Калгандары элдин душманы. Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында күч алган баягы оппозиция менен сүйлөшпөй, оппозиция дегенди душман катары көрмөй, аны кылмыш жообуна тартпай, түрмөгө камамай, сөз эркиндик бийликти сындап койгон журналисттерди сындырмай, айыпка жыгып, же болбосо иш козгомой, ал массалык маалымат караттарын жабуу өзгөрүлдүбү бүгүн? Жок, өзгөрүлгөн жок. Ошол эле боюнча сакталып атат. Акырындап акырындап биз Кыргызстандагы баягы эл шайлаган бийлик элге отчет берет деген отчеттуулук таптакыр бүгүн конституцияда жок, таптакыр иштебей калды. Мисалы президент Атамбаев 6 жылдын ичинен бир жолу элге кайрылуу отчет берген жок. Атамбаевдин 6 премьер министр болду, бир жолу жогорку кеңешке барып акыр аягына чейин чоң отчет берип анан баалган жок. Премьер министрди Атамбаев каалаган адамын коет, каалаган убакта алып салат. Тоз биз демократиялык укуктук мамлекет куралган жокпуз. Авторитардык мамлекетти бекем курдук. Мына ушудан айлабыз кеткенден кийин анан биз ушул жүздөн ашык уюм ушунун жолун революциялык жол эмес. Бул конституциялык жол болсун. Жылына бийлик өзү шайлаган өзүнүн элине бир жылдык иши боюнча отчет берип турсун. Эгерде ар бир айыл өкмөттө, ар бир шаарда болгон жергиликтүү курултайда президенттин жогорку кеңештин ичине эки деген баа койсо, алар мөөнөттөн мурда кызматтан кетсин.
деген норманы киргизип атабыз. Бул норма бүгүнкү бийликти тим эле багы безмет дегендей болду да. Анткени булар эптеп 5 жылга депутаттар шайланып алса 5 жыл бою отчет бербей жүргөндү жакшы көрүшөт. 5 жылдан кийин багы мурда 5 жыл мурда болгон убадасын эл унутуп коет да, кайра жаңы убада менен жаңы партия менен барып эле кайра келишкенде өнөкөткө айланып алды да. А президент болсо Кудайар хан эмне кылам десе өзү билет. Мына ошондуктан азыркы бийлик биздин ушул идеяны эл колдоп атканын билди дагы, анан мындай баракчылар менен каралап анан чагымчылдык иштерди жүргүзүп атат. Мисалы мурдагы элдик курултайчыларды кыймылын колдоп жүргөн адамдарды силер мынагу кызматтан куулуп кеткен, кызматка жетпей жүргөн саясатчыларга курултай үстүнө алдырып койдуңар дегенди күндөн күнгө жүргүзүп атат. Ошондой эле мына КТР эл тиери менен бүгүн кечинде кече курултай өткөндөн кийин чоң чоң илимпосторду чакырып алып, булар феодализмди каалап атат. Элдик курултай деген бул феодализмдин, феодалдык доордун институту. Биз азыркы заманбап доордо, заманбап институттарды киргизишибиз керек деп атат. Атактуу, аттуу, баштуу окумуштуулар. Мен ошолорго бүгүн кайрылып кетелим. Ай, урматтуу окумуштуулар, 26 жылдан бери биз накта феодализмде Кокон хандыгындай мамлекетте жашап атпайбызбы? Акаевдин, Бакиевдин бала чакасы аялдарынан бери мамлекетти башкарды го. Бүгүн Атамбаевдин шопуру качыларынан бери өзү билгендей башкарып атат го. Мүнөнүн кери чыкпайт. Феодализмди биз сунуш кылып аткан идея экен же азыркы реалдуулук турмушпу? Эми үчүн муну айтпайсыңар? КТРден ушуну айтпайсыңарбы? Ай, биз Кокон хандыгында жашап атабыз. Азыр Атамбаевден башка эч нерсе чече албайт. Ким айыл өкмөтү болот, ким депутат болот, ким аким болот, ким министр болот? Хан өзү чечип атпайбы? А биздин конституцияда ошондой жазылганбы? Премьер министрди парламент шайлайт. Өкмөттүн отчетун парламент угат деп атат. Бүгүн бир министр же болбосо бир премьер министр өкмөт парламентке барып отчет берип атабы? Күндө Атамбаевдин эшигинде отурат го. Же болбосо ушул президент, мен мурдагы президенттерди айтпай эле коеюн, акыркы президент конституцияны бузуп өзүнүн алдында АКС деген тергөө органдарын түзүп алды. Кокон хандыгы өзүнүн алдында жасоолдорду түзүп алгандай. Кана окумуштуулар, ай, конституцияда сиздин андай укугуңуз жок деп айтып койдубу? Же болбосо азыркы президент тышкы саясатты өз колуна алды дагы евразийский бажы союзунда эч кимден сурабай, элден сурабай кирип кетти. Сиз элден сурабай эле ошол жака кол коюп койдуңуз деп биздин окумуштуулар ушуну айттыбы? Илимий практикалык анализ жүргүзүп туруп. Конституцияда андай эмес экен, сырткы саясатты сиз аныктай албайт экенсиз дегенди айта алдыбы? Урматтуу окумуштуулар, мына кечинде КТРден туруп алып силер феодализм дейсиңер. Биз феодалдык доордо 26 жылдан бери жашап атабыз. Ушул 26 жылдан бери мына силер бизди жамандап аткан ушул саясатчылар ошол феодализм менен күрөшүп алдыбыз экиден түрмөгө түшүп чыктык. Бийликке жолотулбай Бакиевдин да Акаевдин да бүгүн Атамбаевдин да душманы болуп жүрөбүз. Кимибиз феодалдыкты кеңсип атыпбыз? Биз айтып атабыз, Кыргызстандын эли бийликтин ээси болсо, Кыргызстандын бийлик органдары болгон эң жогорку бийлик болгон жогорку кеңешти президенти шайлаган Кыргызстандын эли болсо, анда өзү шайлаган ошол бийлик адамдарынын кылган иши боюнча отчетун угуп койсун деп атабыз. Бул феодализм эмес да. Бул бүгүнкү заманбап демократия. Демократия деген ошол өзүң шайлаган бийликтин кылган ишине баа бериш. Бул демократия. Бул жерде эч кандай феодализм жок. Илгери Кудайар хандын алдында катчылары, анан анын санжыгасын кылган ишин жазган өзүнүн катчылары, тарыхчылары болот эле. Бүгүн сиздердин мынагу кечиндеги сүйлөгөн сөзүңөргө анан 6 жылдан бери кылган ишиңерди карап мен деле сиздерге айтылам. Силер Атамбаевдин баягы Кудайар хандын алдында отурган жетекчилерине окшоп Атамбаевдин алдында отурган тарыхчылар илимпосторго айланып калбадыңарбы? Атамбаевдин ата тегин айтасыңар, Атамбаев айткандай үркүндүн жыйынтыгын чыгарасыңар. 300 миң 400 миң деген кыргыз кырылып атса силер ошол үркүндү улуу үркүн деп атадыңар. Кыргынды улуу деп атадыңар. Улуу улутту көтөрүш деп атасаңар болот эле, бирок үркүндү улуу деп айтканга ким силерге укук берди? Кайсы илимий практикалык
методологияда ошол жазылган экен улуу деп айтканга. Кыргынды улуу деп айтканга. А бүгүн кечинде КТРден, МЛТРден чыгып алып туруп, байма-бай булар деген феодалдык арткы заманга кетип атат. Мен ойлойм, алар жок дегенде биздин сунушту окуган да жок. Окуса муну айтпайт эле. Биз ал жерде айтып атабыз. Кыргызстандын эли өзү шайлаган президенттин, өзү шайлаган жогорку кеңештин ар жылдык отчетун уксун. Анан ошол ар жылдык отчетуна жараша аларга баа берсин деп атабыз. Бул деген ошол ар кандай жанагы революциялардын алдын ала алат. Ушул бийликтен корболгон адамдар көчөгө чыга калып кетсин Атамбаев дебей, наоборот, курултайда сенин отчетуңу айтам деп цивилизациялык жол көтөт. Курултайдын үстүндө баа беребиз деп ошого чейин күтөт. Бул революциялардын алдын алат. Ошондуктан эгерде сиздер ошончолук эле илимдүүбүз, билимдүүбүз, заманбап технология менен жашагыбыз келет десеңер, анда биздин идея феодализм болсо, мен силерди улуу Рамазан айынын алдында чакырам. 30 күндүк орозодо силерди КТР, МЛТР угат экен. Ооз ачкандан кийин ыңгайлуу убакта биздин ушул Кыргызстан улутчул мекенчилик күчтөрдүн же болбосо элдик курултайдын институтун колдоп аткан кыймылдын туруктуу элдик кеңешинин 21 мүчөсү бар. Ошол 21 мүчөнүн каалаганын чакыргыла КТРге. 2 саат, 3 саат силер идеяңарды айткыла. Биз идеябызды айтсын, эл тандап алсын. Мен силерди ошого чакырам. Бизди КТРге отуруп алып бизди жолотпой же биз чакырган курултайга келбей өзүңөр качып анан кийин мамлекеттин заказын аткарып КТРден бир тараптуу жамандаганды шылдыңдаганды атабыз жашап келген институтту бул феодализм дегенди койгула. Феодал Орман, Феодал Орманхан чүйдү каркыраны сактап калам деп жанынганын берген. Феодал Канаткан үркүндө бала чакасынан бери өзү даргасылып өлтүрүлгөн. Мына биздин кыргыздын феодалдары. А биз силер мактап аткан кыргыздын азыркы президенттери 26 жылдын ичинде эмне кылды? Феодал Орманхан сактап келген каркыра менен чүйдүн бир топ жерлерин, Таластын көк сайын, маймагын берип салбадыбы? Бүгүнкү азыр силер айтып аткан заманбап президенттигер Уңгар тоодун тез араны үстү кокуй Өзбекстандык экен деп Кыргызстан телестанцияларын, радио линейлүү станциялардын бардыгын башка көчүрүп, азыр Өзбекстанда өткөрүп берген жатпайбы? Элден сурап койду ушул кимдин жери эле деп. Акаевдагы, Бакиевдеги, Атамбаевдагы. Ошондуктан бүгүнкү президенттерге караганда илгерки Кыргызстан феодалдары кыргызым, улутум, мекеним деп кан жанына чейин берген. А бүгүнкү биздин президенттери силер айтып аткан заманбап президенттер ошол илгерки феодалдардын бир жылдык ишин 6 жылда отуруп кылып аткан жок. Алардын сактап келген мекенин чекесине сатып атат. Алардын сактап келген улутун мына паспортунда улут деген графаны алып салып атат. Бул улутту жок кылам деген саясатты жүргүзүп атат. Эгерде сиздер окумуштуу болсоңор, илимпиз болсоңор, ушул паспорттогу менин менчигим болгон паспортумдагы мен өзүм көрсөтө турган конституциялык укугум кыргызмын деп жазыла турганды эмне үчүн менден сурабай туруп бир чиновник алып коет? Конституцияны бузуп, конституциянын өзүндө жазылып турат. Бул укук ар бир адам өзүнүн кайсы этноско тиешелүүгүн көрсөтүү укугу мыйзамдар менен и башка актылар менен чектелбейт деп жазылып турат. Чектелбей турган укук. А бүгүн өкмөт, бүгүнкү бийлик чектеп атпайбы? Бул каяка кетип атат? Бул улутту жок кылуу. Эмне ушул паспортум, менин паспортто улут деген графа кимге жолтоолуп атат? Эмне себептен ким муну алууга азыркы бийлик муктаж болуп атат? Эмне үчүн элге мунун себебин түшүндүрбөйт? Эми улут деген графаны биз алып атабыз деп. Бул батыштын же болбосо кайсы бир сепаратист күчтөрдүн талабы. 2010 жылы Оштогу түштүктөгү сепаратисттер так ушул талапты коюп келген. Паспортто улут деген граф алынсын, Кыргыз Республикасы Кыргызстан Республикасы болуп атасын деп. Бүгүнкү бийлик ошол 10 жылкы сепаратисттердин талабын аткарып аткан болуп калып атпайбы азыр? А эмне үчүн ушул илим посттарыбыз айтпайт? Эмне үчүн анализдебейт? Эмне үчүн буга бийликке бир кагаз жөнөтпөйт? Биз мейли бизди
канчалык каралабагыла бийлик, коррупционер дебегиле, эл бузар дебегиле, башка дебегиле. Бирок биз ушул бийликке илимпостор силерден айырмаланып өзүбүздүн акыл күчүбүз жеткен ушул акыбалда, бүгүнкү акыбалдан чыга турган идеяны, элди курултай институтун киргизели деген идеяны биз бийликке расмий сунуштап атабыз. А силер 26 жылдан бери илимпостор, академиктер, докторлор, профессорлор, силер эмне сунуштадыңар? 26 жылда Акаевке эмне сунуштадыңар? Бакиевке эмне сунуштадыңар? Бүгүн Атамбаевке эмне сунуш бердиңер? Кайсыл идея менен ушуну ишке ашыралы деп президентке маселе койдуңар? Биз бийлик бут тоскоонуна карабай ушул идеяны айтып атабыз, кол сунуп атабыз. Ошондуктан дагы бир жолу мен сиздерди чакырам. Эгерде сиздер биздин идеяны феодализм, феодалдык доорду эңсөө деп бааласаңар, келгиле. Ким феодализмди, феодалдык доорду колдоп жатат? Ким бүгүнкү заманбап бийликти заманбап башкарууну, демократияны орнотууга кимиңиз умтулуп атканды элге ачык чыгып айталы. Эл өзү баа берсин. Мен коомдук мамлекеттик телеканал болгон КТРге эл тердин жамаатына да кайрылып кетет элем. 23 майда өткөн курултайдын чечимдерин көрсөткөндүн ордуна каяктагы бизди феодалдар деген жамандоо дүйүрлөрдүн биздин чечимди билбеген адамдарды сүйлөтүп берип атасыңар. Ошондуктан силер үчүн ушу кайрылып келет элем. 23 майдагы улуттук курултайда курултай мындай чечим алды. Туруктуу элдик кеңеш тарабынан даярдалган элдик курултай институтунун мамлекеттик бийликти багыттоочу жана көзөмөлдөөчү, өзүн өзү башкарган көз карандысыз өлкөдөгү эң жогорку саясий коомдук уюм катары Кыргыз Республикасынын конституциясынын 2-беренеси 2-пунктуна киргизилсин. Муну аткаруу 2017 жылдын 28 июна чейин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине жиберилсин. Кыргыз өкмөтүнүн 17 жылдын 3 апрелиндеги 197-90 менен киргизилип жаткан жаңы паспорттун үлгүсү түпкүлгүндө кыргыз улутунун улут катары өнүгүшүнө каршы жана Кыргыз Республикасы конституциясынын 20 жана 38-беренесине бекитилип, мыйзамдар жана башка укуктук актылар менен чектелбей турган адам укуктары экендигине карабай, Кыргыз Республикасы өкмөт тарабынан бузулгандыгы үчүн өкмөттүн бул токтомун тез арада жокко чыгаруу жогорку кеңештен талап кылынсын. Эгерде жогорку кеңеш ушул курултайдын чечимин 1-жана 2-пункттардагы чечимдерди 17 жылдын 28 июнуна чейин аткарбаса, анда КМКБга конституция жана мыйзамдарда бекитилген укуктар негизинде жогорку кеңешти мөөнөтүнө мурда таркатуу талабы менен чыгуу, ар кандай акцияларды уюштуруп чечкиндүү кадамдарга баруу иштери тапшырылсын. Республикалык улуттук курултай Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинен өкмөтүнө бул улут тагдырына тиешелүү эки маселени ыйык орозайынча дагы бир жолу тереңизилдеп туура чечим кабыл алуусуна мүмкүнчүлүк берет. Эгерде бул талаптар 17 жылдын 28 июнуна чейин аткарылбаса, Кыргызстандагы улуттук мекенчилик күчтөрдүн биримдиги өзүн расмий түрдө азыркы бийликке оппозициялык күч катары жарыялайт. Улуттук курултайдын ушул чечимдерин турмушка ашыруу Кыргызстан улуттук мекенчилик күчтөрүнүн биримдиги түзгөн туруктуу элдик кеңешке жүктөлүп, ага бийлик жана башка саясий күчтөр менен сүйлөшүү, Кыргыз конституциясына жана мыйзамдарына каршы келбеген иш аракеттерди акцияларды уюштуруу укугу берилсин. Мындан сырткары номер 2 чечим менен биз ошол делегаттардын, коноктордун айткан көйгөйлүү маселелери боюнча 2 чечимди алдык. Муну дагы президентке, жогорку кеңешке жөнөттүк. Мунун негизги акыркы учурларда Кыргызстанда коррупция менен күрөшүү, саясий оппоненттер менен күрөшүүгө айланып баратканы байкалгандыктан жана коомчулукта бул саясий куугунтуктар катары кабыл алынып жаткандыгына байланыштуу азыркы ушул куугунтуктоо иштерин жүргүзүп аткан улуттук коопсуздук кызматынын түрмөсүндө жаткан 20дан ашык саясатчылардын кылмыш иштери ачык мыйзам чегинде ар тараптуу жүргүзүлсүн. Улуттук коопсуздук кызматы тарабынан бул иштерге, бул жарандардын үстүнөн козголгон кылмыштарга совершенно секретно деген гриф коюлуп,
сотторго ал таңууланып, жалгы эшик алдында соттолуп жаткан өлөкөттү тез аразисте жокко чыгаруу жана бул маселени жогорку кеңеште кароо жогорку кеңештен талап кылынсын. Мамлекеттик коопсуздук сактоонун эң негизги кепилдиги болгон идеологиялык маселелер, илим, билим, тарбия, руханий тазалануу иштери колго алынсын. Сөз эркиндиги бийлик тарабынан чектелип, мамлекеттик бюджеттен каржыланган өздөрүн коомдук аташкан КТРК, ЛТР каналдары элдин мүнөсүн калыс чагылдыруунун ордуна бийликтин кызыкчылыгын коргогон куралга айлангандыгы улуттук кызыкчылыкка каршы келген ишмердүүлүк катары баалансын. Курултай институтун мыйзамдаштыруу аркылуу бийлик бутактарына жаңы таза билимдүү адискөй адамдардын келишине тийиштүү шарттар түзүлүп, табигый жол менен люстрация процессин ачык айкын жүрүшүнө туруктуу элдик кеңеш салым койсун. Ушундай экинчи чечим кабыл алынды. Ошону менен дагы бир пункт, бул Кыргызстан аймагында болуп аткан кен байлыктар элден жашырылып ачык айкын жүргүзүлбөй жаткандыгына байланыштуу ошол кен байлыктар жайгашкан жергиликтүү элге ачык маалымат берилүүсү дагы талап кылынды. Ушундай эки чечим алып Кыргыз Республикасынын президентине, жогорку кеңешине жиберилди.